Салам, достор! Бүгүн Москвадан келген биздин эжекебиз, байкелерибиз үйлүү болуп отурат. Өткөн жумада, марттын этегинде сделкабыз болуп өткөн, 31-мартта. Азыр вот буйруган экен, ушул күндө үйдүн ключун алып отурабыз. Алыстан туруп, видеозвоноктон эле үй тандашты. Үй, квартира негизи жактыбы? Анан кандай критерий боюнча тандадыңыз? Өзү мурда Екатеринбургда жашагансыз да? Ооба. Ошол кыскача мекендештер, бөлүшүп кетсеңиз. Рахмат. Саламатсыздарбы, мекендештер! Биз ушу KG Недвижимость агенттигине кайрылып, март айында кыска убакыттын ичинде ушул үйдө үйлүү болуп отурабыз. Биз өзү Москва шаарында жашап, видеовызов боюнча эле тандадык. Квартира жакты. Сиздерге дагы, KG Недвижимость агенттигине чоң рахмат, Самара Нарматова айымга чоң рахмат, командаңыздарга дагы абдан чоң рахмат. Мындан ары да ишиңиздерге ийгилик, ушундай мекендештерибиздин ишеничин актап, максаттарына орундалышына себепчи болуп жүрө бериңиздер. Ошо, чоң рахмат, абдан ыраазыбыз. Сизге дагы чоң рахмат. Аябай жакшы, жакшы үйлөрдөн болсун, жакшылыктарды алып келген. Рахмат. Жеңил эле болуңуздар, самое главное. Рахмат. Всё, сиздер менен KG Недвижимость агентство.